Менин атыма спорт чеберлери, СССРдин спорт чеберлери, Кыргызстандын спорт чеберлери, алардын арасында олимпийский чемпион Каныбек Осмоналиев, дүйнөлүк чемпиондор мына Орузбек Назаров, Воинов, Бегалиев, Жамбулат Амантаев, баардыгы болуп 36 адам менин атыма кат жазып атат. Ошол кат менен таанышып чыксам, ал жерде Алмамбет Анапияев боюнча көп маселелерди көтөрүп атат. Аларга, ал адамга мүмкүнчүлүк берелик. Сиз как депутат, как юрист катары Жогорку Кеңештин отурумунда ушул биздин кайрылуубузду айтып, өкмөткө ушу биздин кайрылуубузду жөнөтүп коюңуз деп суранып атат. Ашырбек Мойдунович, мен сиздерге жиберейин, сиздер дагы бир карап чыгыңыздар. Катта айтылып атат, ал киши дейт келгенге даяр, келип, эгерде күнөөсү болсо, жооп бергенге деле даяр, бирок объективдүү тергөөнү камсыз кылып беришти суранып атат. Тергөө амалдарын Улуттук коопсуздук комитети же болбосо Башкы прокуратура жүргүзсүн деген суранычты жазып кайрылышты. Мен сиздерге жиберейин, ошону объективдүү түрдө карап бериңиздер.